Бул эт сатуучу павильон. Комиссия алгач бул жерди санитардык талапка жооп берип текшерүүгө алды. Раз в неделю с хлоркой все здесь моем. У нас уборщица здесь там в день раз в неделю. Мы вам предлагали поставить водонагреватель для соблюдения личной гигиены и для мытья инвентаря. Сегодня уже поставили. Сунуго койдуру алат. Бирок эт азыктары туш келди жерде эмес, базарда жайгашкан атайын эт сатуучу жайда болушу керек. Бул жерде товардын жайгашуу эрежеси бузулууда, дейт адистер. Нарушается товарное соседство, да. Катарлаш сатууда эреже бузулган. Этке жакын жерде тамак аш азыктары да жайгашкан. Бул жугуштуурлар үчүн коркунучтуу. Ортосай базарында муниципалдык делген 2 гана чоң бөлүм бар. Алар жашылча, жер жемиш, азык түлүк жана эт сатуучу жай. Ал эми базардын калган көпчүлүгүн жеке менчик соода жүргүзгөндөр түзөт. Мындай карай келгенде муниципалдык соодагерлерде тартип жана тазалык сакталган. Ал эми жеке ишкерлерде бул нерсе экинчи планга түшүп калгандай. Азык түлүк менен катар орун алган кир жуучу каражаттар. Бул жерде сатуу ирети бузулган. Бул жерде мыло моющийлер менен башка пром товарлар менен продуктлар сатылып атат. Бул жер туура эмес, себеп дегенде продукту менен сатылыш керек дагы, мыло моющий пром товарлар өздөрүнчө пром товарлар менен сатылыш керек. Продукту мыло моющийлердин жыттарын тезирээк кабыл алат да. Сатуучулар болсо буга макул эмес. Бир бөлүккө баардыгын бир жерге чогултуп алгандан көрө тазалыкты, ошонун качествосун караган жакшыраак болмок. Бул базардын кире бериш жери. Кокус өрт чыгып кете турган болсо, өрт өчүрүүчү унаа өтө албай калат. Анткени товарды жолго чыгара жайып алган. Кетсе бул жерде машина өткөнгө свободно ушу. Ага карабастан көрүп атасыз. Павильондун тегерегинде бүт бар сыртка чыгып кеткен, жолдун баары тосулуп калган. Текшерүүдөн кийин талапка жооп бербеген соода сатык үчүн жеке менчик ээлерине эскертүү жөнөтүлдү. Шаардык бийлик бир жуманын ичинде бул жерди иретке келтирерин айтат. Айтылган сөз ишке ашабы, 7 күндүк иштин жыйынтыгында билинмекчи. Жаркын Желденбаева, Тимур Садыгалиев, Коомдук 1-канал.